саламатсыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Бүгүн Бишкек шаарынын Ленин райондук сотунда 11 журналисттин Темиров Лайф медиасынын жана анын мурдагы кызматкерлеринин үстүнөн болуп аткан 11 журналисттин иши уланды. Бүгүн сот отурумунда айыпталуучулар көрсөтмө берип баштады. Ушул бүгүнкү соттук отурум жана айыпталуучулардын көрсөтмөлөрү жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Бул жерде кандай көрсөтмөлөр берилди? Соттук отурум негизи кандай өтүп атат? Бул үчүн бизде конокто адвокат Улан Сейитбеков болмокчу. Улан мырза, саламатсызбы? Саламатсызбы. Саламатсыздарбы. Алгач эле суроо ушул негизи бүгүнкү сот иши кандай өттү? Айрыкча ошол жерде баарын мындай аябай талкууну көп жараткан бир көрсөтмөлөрдүн бириси бул Махабат Тажибек кызынын ушул иликтөө убагында кээ бир маалыматтарды ички иштер министрлигин жана ар кандай башка органдардын кызматкерлери берип турган деген да маалымат болду да. Ушул бүгүнкү сот иши кандай өттү? Көрсөтмөлөрү боюнча кененирээк айтып берсеңиз. Бүгүнкү соттук отурум ойдогудай мурда пландаштыргандай эле өттү. Бүгүн Тажибек кызы Махабаттын сурагы башталды. Сурак учурунда Тажибек кызы Махабат ошо укук коргоо органдары кызматкерлери иликтөөлөргө маалымат алып турган деген маалыматты берди да. Анан бул нерсе боюнча эми чынды айтканда бул көптөгөн суроолорду жаратат да. Эми бул көрсөтмө боюнча кайсы күбөлөр чакырылышы керек, кандай нерсе болушу керек? Себеп дегенде бул көрсөтмөдөн кийин ошол ички иштер органдарындагы өзүнүн ичинде да кандайдыр бир териштирүүлөр жүрөт го. Албетте, албетте. Мен ойлоймун, бул айыпталуучуларды сурап бүткөн соң бул маалыматтар боюнча, себеби ал жерде мамлекеттик айыптоочу прокуратуранын өкүлдөрү отурат. Биз дагы өтүнүч келтиребиз соттук отурумга ошол укук коргоо органынын кызматкерлерин алып келип суроолоруна биз өтүнүч келтиребиз кийинки соттук отурумдарда. Негизи эле азыр буга чейин биз сот отуруму башынан баштап эле жабык өткөнүнө байланыштуу биз ушул андан кийинки чыккан маалыматтардан гана билебиз. Буга чейин соттук териштирүүнүн кайсыл стадиялары болду? Себеп дегенде биз бүгүн айыпталуучулар көрсөтмө берип баштаганын гана билдик. Буга чейин кандай нерселер болду? Соттук отурум кайсы стадияда? Себеп дегенде ноябрь айында соттук териштирүү бүтүш керек. Ага чейин дагы канча нерселер жасалышы керек? Буга чейин тергөө иш амалдары бүтүп, сотко чейинки өндүрүш бүткөн соң Бишкек шаарынын 1-май райондук сотуна жөнөтүлгөн кылмыш иши маңызы боюнча кароо боюнча. Ал жерден Бишкек шаары 1-май райондук соту кылмыш бул жасалып жаткан алар коюп жаткан айып боюнча Ленин райондук аймакта болгон экен деп туруп токтом чыгарып Ленин райондук сотко жөнөткөн. Бул окуялар баардыгы май айында болуп атат. Биз ал токтомду Бишкек шаардык сотуна даттанганбыз. Бишкек шаардык соту ал даттанууну карап жаткан учурда мамлекеттик айыптоо тарабынан өтүнүч келтирилип өндүрүштү кыскартуу жөнүндө өтүнүч келтирген. Бишкек шаардык сотунун соттук коллегиясы ал өтүнүчтү канааттандырып, алар өзүнүн жүйөсүн кылмыш жаза процессуалдык кодексинде норма бар. Эгер иш материалдарды соттун өндүрүшүнө алынган учурда болгон болсо, анда аймактык караштырууга маселеси көтөрүлбөйт, иш даттанылбайт деген. Ошол боюнча биздин датабызды канааттандыруусуз калтырып, иш боюнча кайра ошол Ленин райондук сотуна жөнөтүлдү. Анан бүгүн дагы айыпталуучулар анын адвокаттары соттогу иш ачык, жалпыга маалымдоо каражаттары киргизилсин деген өтүнүч берилген. Эмне үчүн бул соттук иш ушунчалык купуялуулук тарзда өтүп атат да? Эмне үчүн уруксат берилбейт ат ачык өткөрүлүшүнө? Мен аны айта албайм, себеби дегенде бул резонанстуу иш болгондуктан 11 журналисттин иши баарыбызга белгилүү резонанс иш болгондуктан жана Ленин райондук сотунда соттук отурум залдары кичинекей да. Ал жерде биз
Açık sot bolot bay desek tora alıp kılıç aydı atat. Açık sotluk oturum bürok zalgın işine key bolonla baylanıştı. Biz bir sanal olan adamlar giriz alakası dep. Alca da ayıp talçular, onların cak doğçuları, cakın adamları, cana el aralık uyumlarının öküldörü gelip ortaları bunu batkaladı. Bürok tileke karşı açık sot degenden giyin, her bir caran girip oturup uğuç ol mutlaka bolot. Boluş gerek bolca da. Bırak anday bol bacaklar. Bizdin ötünüşleri üstü. Birinci sottuk oturumda da ötünüş getirdiğimiz. Bugün de ötünüş getirdik. Video, foto, fiksatsa cönünde. Seyredeyende bugün Tacibek kızı mahvattın surağı bol bacaklar. Komşuluk bilsin. Bu açık sot bolğundan kiyin. Komşuluktağı özünün de komşuluğa bir fikir yaratığı için de ötünüş getirsek. Sot kanatan doğrusu kalktırır. Seyredeyende Kılmış Ceza Prosessuallık Kodeksinde foto video fiksasyon degen var. Bizde foto video fiksasyon jürüp jatat. Sizler ötünüç menen tanışıp alsanız da bolot dep kanattan dost kaltırıp koydu. Анан негизиле бүгүнкү соттук отурушта ким тарабынан суроолор берилди, көбүнчө кайсы тарапта кайсыл нерселер жөнүндө суроо берилди дегенде Махабат Тажибек кызы соттук териштирүүдөн кийин чыкканда ошол иштин мазмунуна эмес, андан сырткары суроолор көбүрөөк берилген дегендей тарызда маалымат берди. Бул соттук отурумда суроолор кайсыл нерсе боюнча берилди, кайсыл нерсе боюнча берилиши керек болчу. Соттук отурумда айыпталуучуларга суралып жатканда аларга ошол кылмышка болгон мамилеси жөнүндө биз сурадык. Массалык басалмандыктарга чакыруу деген болгон бу видео жана кайрылууларда видео жана материалдарда деп алар жок деп жооп беришти. Ким кимдин тиешеси болгон, кандай болгон ошол сыяктуу суроолор берилди жана мамлекеттик айыптоо тарабынан эми көбүнчө жанагы сиздер кимдер тарабынан каржылангансыздар, акча каражаттарын кайсы жактан алып жаткансыздар жана кандай максатта иштеп жаткансыздар деген ошол тарздеги суроолор берип жатты да. Эмне үчүн азыр соттук отурумда эки негизги актор катары бул Махабат Тажибек кызы жана Актылек Капаров, Мадабек Капаров ошол жөн экөөнү негизги уюштуруучу катары болгону менен ошол эле учурда үй камагына Айке Бешикеева дагы чыкпай турат да. Эмне үчүн ушундай бир негизиле бул иш боюнча камакта убактылуу кармоочу жайында кармап туруунун канчалык кажети бар эле? Сиздин оюңузча себеби дегенде буга чейинки чыгарып салгандар деле соттук отурумду калтырбай келип атат, бүттү, мамлекет тарабынан коюлган мындай буйрутмаларды аткарып атат да. Эмне үчүн ушундай болуп атат бул соттук иште? Азыр эми азыркы учурда ушундай болуп атат. 278 берене жана массалык башаланууга чакыруу жана жанагы бийлик басып алууга чакыруу деген беренелерди коюп өзү иш маңызын алып келип караганда булардын аракеттеринде эч кандай кылмыштын курамы жок да. Любой юристтен сурасаңыз да айтып берет. Себеби дегенде ал жерде бир эле булар эми айыптоо таянып аткан нерсе бул соттук лингвистикалык экспертизанын корутундусу. Ал корутундусунда эми айтып атат ошол чакырыктарда ошол видеолордо массалык башаламандарга чакыруунун мындай курамдары болгон депчи составы деп. Экинчисинен айтканда Айке Бейшекеева ал дагы көмөкчү катары бул кылмышка айыпкер болуп өтүп атат. Эмне себептен чыгарбай атат деген мен айта кетер элем. Булардын жанагы журналисттик ишмердүүлүгүнө байланыштуу деп. Себеби дегенде Айке Бейшекеевинин дагы ушу мамлекеттик биринчи адамдардын жана коррупциялык схемалары, алардын жашоосу жөнүндө видеолорго катышып видеолорду чыгарып жүргөн. Анан сиз соттук экспертиза, лингвистикалык экспертиза жөнүндө айттыңыз. Буга чейин бир канча күн мурун болгон бир окуяга дагы байланышып кетет го дейм. Ошол мурдагы Илимдер академиясы мурдагы кызматкери ушул экспертизалар атайын кызматтардын буйругу менен жасатылат деген сөзүнөн кийин алда убактылуу кармоочу жайга киргизилди.
Негизи ушундай экспертиза канчалык туура, сиздер өзүңүздөр көз карандысыз экспертизага кайрылдыңыздар ба? Анын жыйынтыгы кандай болду? Ал канчалык ошол мамлекеттик эксперттердин берген жыйынтыктарына макулсуздар? Биз мамлекеттик экспертизанын берген жыйынтыктары менен таптакыр макул эмеспиз. Себеби дегенде ошондой эле альтернативдик түрдө биз көз карандысыз эксперттерге кайрылып жатабыз. Азыркы учурда соттук отурумдун бүтүшүнө чейин биз ойлойбуз корутундулар чыгат себеби көз карандысыз. Ал кандай чыгат биз билбейбиз. Бирок мен ойлоймун ушул мыйзам чегинде ошол эле видеолорду ошол эле мамлекеттик соттук экспертиза чыгарган видеолорду берип жатабыз. Ошол видеолор менен биз мыйзамдуу бир корутунду чыгат деген үмүттөбүз. Соттун жүрүшүндө мындан сырткары кандай процессуалдык жактан кандай өтүп атат? Канчалык мыйзам чегинде укук бузуулар жокпу? Мүмкүн ошол эле айыпталуучуларга карата эч кандай психологиялык басым сыяктуу нерселер деген. Себеп дегенде биз билебиз, буга чейин ошол эле Махабат Тажиев кызынын баласы аркылуу дагы ар кандай коркутуп үркүтүүлөр болгонун. Соттук жүрүшүндө азыр эми төрагалык кылуучу судья процессуалдык бузуулары жок өткөрүүгө аракет жасап атат. Азырынча жакшы. Бирок сот ачык айкын өтүш керек деген менен бизде чектелип калып атат. Каалаган жаран кирип мындай ачык соттук отурумга келип угуучу отура албайт. Себебинде чектелүү ал жерде отургучтар да чектелүү, зал дагы чектелүү да. Ошол жагынан мен ойлоймун конституциялык укугу чектелип жатат деп. Анан негизи эми мындан кийинки соттук процесстер кандай болот? Азыр кийинки тепкичтери да азыр ушул келерки убакыттарда кайсы дагы сот канчалык кандай өнүгөт ошол жөнүндө да айтып берсеңиз. Бүгүн Махабат Тажибек кызы суракка алынды, кийинки кезекте кимдер, андан кийин эмне сөздөр болот, качан жыйынтыгы чыгат, эгер ушундай темпте жүрө турган болсо? Биз соттук отурумду башында соттук процессти өткөрүүнүн мындай эмесин аныкталганбыз тартибинче. Ага жараша биз биринчи күбөлөрдү жана жабырлануучуларды сурайбыз. Андан кийин айыпталуучуларды сурайбыз. Андан соң иштин материалдарын изилдөөгө өтөбүз. Андан кийин жарыш сөзгө өтүп сотко жыйынтыктайбыз деген тартипти тандап алганбыз. Азыркы учурда айыпталуучулардан баштадык. Бүгүн биринчи күн Махабат Тажибек кызына сурак кылдык, бирок ал суракты убакыттын жетишпей калгандыгына байланыштуу биз бүтпөй калдык. Кийинки соттук отурумда дагы улайбыз суроолорду берип. Андан соң Ак Тилек Капаров уюштуруучу катары жүрүп аны сурак кылабыз. Андан соң кийинки 9 журналисти сурак кылабыз. Анан ушул бул канча убакыт алышы мүмкүн деп ойлойсуз? Бул иш боюнча толук райондук соттун чечими качан чыгат деген мындай күтүүлөр бар да? Айыпталуучулардын саны 11 болгонуна байланыштуу биз соттук отурум ушул август айынын 8-ине чейин башкы чаргасын узартканбыз судьячы. Ошого чейин биз үлгүрөбүз деген ойдобуз. Себеби дегенде кийинки айыпталуучуларды келгенде укугу бар да көрсөтмө берүүгө укугу бар и көрсөтмө берүүдөн баш тартканга да укугу бар. Эгер учурда башка айыпталуучулар көрсөтмө берүүдөн баш тартса анда кийинки айыпталуучуга өтүп биз соттун жүрүшүн убактысы дагы кыскарат деген ойдомун да. Азыр ошол мурдагы үй камагына чыккандарды жөнүндө айта турган болсок, алардын баарында мурдагыдай эле ушул айыбы ошол боюнча эле турабы, же кайсы бирөөлөрүнүн статусу өзгөрдүбү бул иш боюнча? Бардыгына эле коюлган айып ошол бир статья менен болуп жатат. 278 биринде массалык баш салмактарга чакыруу деген. Калгандарына көмөкчү болуп жана Махабат Тажиев кызы менен Ак Тилек Капаров уюштуруучу болуп ошол менен барып жатат. Коюлган айып менен.
Анан биз билебиз бул соттук отурумдун башынан баштап эле бул журналисттер кармалган күндөн баштап эле бул Кыргызстандын ичинде гана эмес, Кыргызстандын сыртында дагы көптөгөн эл аралык коомчулуктун ар кандай реакциясын эл аралык уюмдар тарабынан кайрылуулар болгон. Негизи бул ушундай кадамдар бул соттук иш мындай бир мыйзамдуу түрдө чечилиши керек деген ушундай талаптар болгондо бул канчалык сотторго таасирин тийгизип атат деп ойлойсуз? Ушул чын эле ушундай эл аралык өлкөнүн ичиндеги талаптардан улам сот чынында эле адилет чечим кабыл алат деген ишеним, үмүт барбы азыр соттун жүрүшүндө? Албетте үмүт бар. Азыр 21-нчи кылымда бир маалымат технологиялык заманда жашап жатабыз. Баарыбыз интернеттен маалымат алып жатабыз. Дүйнөлүк коомчулук, эл аралык коомчулук биздин мамлекет жетекчилерине жана кайрылуулар жасап жатканына байланыштуу мен ойлоймун, бул дагы бир өзүнүн бир соттун мыйзам чегинде чечим чыгаруусуна бир түрткү болот деген ойдомун. Мындан сырткары негизи сиздер ушул айыпталуучу журналисттер менен түзмө түз жолуккан жалгыз эле кишилердин бирден бир кишилерсиңер. Анан ушул журналисттердин өздөрүнүн абалы кандай? Алардын кандай күтүүлөрү бар? Кандай көйгөйлөрү бар? Алардын убактылуу кармоо жайындагы абалы кандай? Алардын убактылуу кармоо жайындагы абалы жакшы. Мен жума сайын жолугуп турам, кирип абалын сурап дегендей. Алардын аябы мындай өтө катуу немеде, өзүн таштап коюшкан эмес. Биз чындык үчүн аягына чейин чыгабыз, чындык баары жеңет деген сөздөрдү айтып, биз ошол соттон талап кылабыз деп ошол өзүнүн талаптарын коюп сотто отурумга келип түшөт. Жакшы, абдан жакшы маанайлары. Чындык биз тарапта болсо, биз кылмышты кылбасак биз эмнеден коркот элек деп ошондой мындай позициянын камынышууда. Сиз дагы эгер кошумча айта турган сөздөрүңүз болсо айтып алсаңыз болот. Негизи ушул соттук ишке журналисттерге байланыштуу, алардын акыбалына байланыштуу. Мен кошумчалай кетчү нерсе деле жок. Эми жалпысын алганда үмүт кылабыз. Сот ушу мыйзам чегинде карап берет деген бул кылмыш иши боюнчачы. Себебиден жана мен айтып кеткендей эле, булар коюлган айыпта эч кандай аракеттеринде кылмыштын курамы жок, эч кандай. Ошо соттук лингвистикалык экспертизанын корутундусуна дагы биз альтернатива болсун дагы көз карандысыз. Экспертизанын дагы корутундуларын беребиз. Буюрса биз акталып чыгат деген мен ойдомун. Чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн Бишкек шаарынын Ленин райондук сотунда уланып аткан Темиров Лайф жана башка медиалардын 11 журналисттин үстүнөн болуп аткан соттук иш жөнүндө сөз кылдык. Азыр кандай абалда айыпталуучулар журналисттердин абалы жөнүндө сөз кылдык? Бул үчүн бизде конокто адвокат Улан Сейитбеков болду. Келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган мен Перизат Сайыткурхан, Сиздерге кийинки рахмат. берүүлөрдөн. Чоң рахмат. Алып барган мен Перизат Сайыткурхан, кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.